Көздүн көрүүсүн жакшырткан төрт азыкты билип алыңыз. Эң алгачкысы бул сабиз. Сабиз өзүнүн курамында бета каротинди камтыйт. Бета каротин көздүн торчосун жакшы иштетет. Көздүн торчосу жакшы иштегенде, түнкү көрүү жакшы болот. Ошондой эле экинчи азык бул балык. Балык өзүнүн курамында омега-3 май кислоталарын камтыйт. Ал көздүн кургоосунан сактайт, ошондой эле көздүн бузулуусун, көздөгү сезгенүүнү кетирет. Андан сырткары жумуртка. Жумуртканын курамында лютеин жана цинк көп. Бул болсо көздүн макуласын коргойт, ошондой эле көздүн торчосун жакшыртып иштетет. Андан сырткары жашыл жашылчалар. Ал жакта зеаксантин же болбосо антиоксиданттар өтө көп же витамин С көп. Витамин С, зеаксантиндер болсо, бул көздүн клеткаларын бекемдейт, көрүүсүн жакшыртат, кан айлануусун жакшыртат, ошондой эле көздөгү хрусталиктин абалын жакшыртат, катаракта же болбосо көздүн бозоруп көрбөй калуу оорусунун алдын алат. Эгерде сиз бул азыктарды жеп жүрсөңүз, анда көзүңүздүн абалын жакшы кармайсыз. Көзүңүздөргө туура кам көрүңүздөр. Кошумча сурооңуздар бар болсо, комментарийга жазыңыздар. Кошумча маалыматты описанияга жазып коебуз.